Кут курулуш компаниясынан батир издегендер барбы, туугандар? Ремонттору баардыгы жасалып бүтүп, кирип эле жашай турган бир бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты. Ушул сиздер көрүп турган беш кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан. Жалпы аянты 48 метр квадрат, баасы 65 миң доллар, бир аз эле кеми бар, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук. Өтө сонун, туугандар. Баардык коммуникациялар центральный, газ, канализация, суу, свет баардыгы бар. Бул тарабында болсо балдар ойноо аянтчасы, парк, футбол аянтчасы жакын жерде жайгашкан. Мектеп, бала бакча дагы жакын, туугандар. Так дареги: улица Манаса, 201/3 десеңиздер, дал ушул беш кабаттуу үйлөр жайгашкан жерге келесиздер, туугандар. Үчүнчү блокто экинчи подъездден киресиздер. Жүрүңүздөр, бир катар сиздерге кирип, ичини дагы көрсөтөйүн. Экинчи кабатка лестница менен чыкканыңыздарда эле сол жака бурулуп, ушул туш тараптагы эшикке киресиздер, туугандар. Жетинчи батир болуп калат. Жүрүңүздөр, ичине кирели. Бул жагында болсо, мынакей, кире бериш жайына ушундай темир бронь эшиги, качественныйлери тандалып коюлган. Киргенде эле бул жер бут чечме жайы, асты кафель болгон, теплый пол бар. Оң тарабына гардеробный шкафтарды, сырткы кийимдерди илгени, вешалкаларды ушул тарапка уюштурсаңыздар болот. Бул жак жагына болсо ботинка тизе турган тепкичтерди коесуздар, туугандар. Бул жер дагы кенен, өтө сонун. Бул жагында ашканасы, жуунуучу бөлмөсү, ажатканасы, спальный бөлмөсү болгон ушундай бир бөлмөлүү батир. Четинен көрсөтө турган болсок, эшиктери дагы доборлору менен баардыгы под заказ жасалып келинген. Бул жак жагы болсо ашкана бөлмөсү, туугандар. Көрдүңүздөр, фартуктары баардыгы тагылган, электр точкалары дагы баардыгы коюлган. Анан кийин сууга дагы труба түзгүчөлөрү баардыгы бар, туугандар. Келесиздер дагы, кирип эле жашасаңыздар болот. Күн чыгыш тарабынан терезеси, жылытуу батарейкалары, бул жагында газовый счетчиги дагы турат. Газдын трубалары дагы баардыгы тартылып киргизилген, подключение эле кылып койсо болду, туугандар. Өтө сонун. Полдору болсо баардыгы ламинат полдон экен. Андан бери келсеңиздер, бул жак жагы болсо жуунуучу бөлмө болуп калат экен. Мынакей, ваннасы, раковина, күзгүсү коюлган, толук түрдө 100%га кафель басылган, туугандар. Бул жак жагы болсо, мынакей, ажаткана бөлмөсү, унитазы, раковина, күзгүсү, Аристону дагы жакшы качественный Агуа Люкс деген маркадагы сонуну коюлуптур, туугандар. Бул жак жагы болсо спальный бөлмөсү. Бул тарабында ТВ зонасы, стеналарга дагы жарыктандыруулар орнотулган, айлана четине дагы кичи лампалар коюлуп, сонун болгон жарашыктуу люстрасы дагы бар, туугандар. Бул жак жагы болсо, мынакей, ушул Манаса көчөсү болуп калат. Астында дагы парковкалары кенен, туугандар. Көрдүңүздөр, унааны токтоткондо эч кандай проблема болбойт экен. Көрдүңүздөр, ушул эми сиздер көргөн бир бөлмөлүү батир, жалпы аянты 48 метр квадрат, Кут курулуш компаниясы курган беш кабаттуу үйдүн экинчи кабатынан сатууга чыкты, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук. Түз эле чалып байланышып, келип көрүп, жаккан болсо баалашып алып коюңуздар. Баасы 65 миң доллар, бир аз кеми бар деди. Жете турган жерине жеткирип эле коюп койду, туугандар. Көп деле соодалашпайсыздар, келесиздер, аласыздар, кирип эле жашайсыздар, туугандар. Жакшы жери, бул жерде газ тартылып келинген, суу, свети бар. Бул жагынан болсо парк дагы жакын, балдар ойноо аянтчасы, футбол аянтчасы, мектеп, бала бакча, кыскасын айтканда, сонун локацияда. Так дареги: улица Манаса, 201/3 дарегине келсеңиздер, дал ушул сатыла турган батирге келесиздер, туугандар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Эгерде ушундай батир издеген дос, тууган, тааныштар болсо, WhatsApp группаларга ушул видеону бөлүшүп коюңуздар.